Мурунку элчи Кылычбек Султан 20-ноябрда Кыргызстанга кайтып келген. Учурда экс-элчи Кыргызстанда жашап жатат. Ал стресстик абалда жүргөнүн, чек арадан аны кармап кетеби деп чочулаганын билдирген. Эскерте кетсек, 12-октябрда Кылычбек Султан чет өлкөдөн баш паник сураганын Facebook'тагы жеке баракчасына жазган. Ал ошол эле күнү Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчилик кызматынан бошотулган. Ага чейин Кылычбек Султан Тышкы иштер министрлигиндеги жана дипломатиялык паспорттарды колдонуудагы мыйзам бузуулар тууралуу билдирүү таркаткан. Сооронбай Жээнбеков андагы маалыматтарды текшерүүнү Коопсуздук кеңешинин катчылыгына тапшырма катары тапшырган. Ал Кыргызстанга келе жатып баш паник алууга толук мүмкүнчүлүгү болгонун, бирок бул жолго барбаганын айткан. Мен жуму того келип алды. Мен үй бүлөм үчүн кандайдыр бир стресс, кошумча стресс болду. Анысы деле стресстик абалда жашап атканыбызга 2 ай болду да. Жанагы эң башында пресс-конференцияга чыгып, анын алдында, андан кийинки окуялардын уландысы. Анан эми ушундай чечим кабыл алдымбы? Өзүмдүн кадимки бир ички бир туюмум менен анан адамдын адаты бул экинчи натурасы дегендей. Анан келдим, эми баарына даяр болуп келдим. Кыргызстан Демократтар партиясынын башкы фигуранттарынын ортосундагы тиреш күндөн күнгө күч алып бара жаткандыгы жалпыга маалым. Партия башчыларынын бири маалымат жыйынын уюштуруп, учурдагы президентти бийликке жетелеп келген мен элем деп басмырлап шылдың кылгандай пикирлерин айтып келген. Жээнбекова я дотащил до президента страны. Старшего брата его я 2 раза, по-моему, назначал послом. Я бы сказал так, есть люди, которые могут даже десятки лет, 20-25 лет прятаться за чьей-то спиной, пользоваться защитой этой спины, как-то добиваться чего-то благодаря этой спине друга. Ал эми саясатчы Адахан Мадумаров Алмазбек Атамбаевдагы сүйрөлгөндөрдүн катарында экендигин айтат. Кийин Атамбаев айтты, каражат керек болуп атат, каражат жалгыз сизде бар, каражаттуу гана киши жеңет, болбосо башкаларга алдырып беребиз деп мага токтошту. Эми үчүн жалаң сүйрөлгөндөрдү алып келип атабыз. Сүйрөп келип атабыз да себеп. Бул дагы Атамбаевдин сөзү, меники эмес, притащил деди. Анан дагы айтып коет, мен түшүнбөйм, эмнеге ушунча жыл буларды сүйрөп жүрдүм экен деп. Мындан көп өтпөй эле Алмазбек Атамбаев кезектеги чабуулун баштап КСДП мүчөлөрүнө тандоо талабын коюп, партиянын билеттерин алмаштыруу керектигин партиянын маалымат катчысы Кундуз Жолдубаева айтып чыкты. Акыркы саясий кеңештин отурумунда партия билеттердин эски үлгүсүн жаңы үлгүсүнө алмаштыруу чечими кабыл алганда, анан жакында бул процесс башталат. Бир нече айдын ичинде бул процесс жүрөт. Анан ошол убакыттын ичинде катардагы партиялаштарда убакыттуулукта өздөрүнүн позициясында баягы белгилеп алууда позициясын. Мындай чечим кабыл алынганы тууралуу КСДПнын жогорку кеңештеги өкүлдөрү дагы өз ойлору менен бөлүшүштү. Депутат Айнуру Алтыбаеванын айтымында саясий кеңеш кайсыл учурда жана кандай чечим чыгарат өзү билет. А бирок Айнуру Алтыбаевага наразычылыктар болсо ойлонуп көрөрүн айтты. Политсовет келип, политсоветтин 20 адамы легитимдүү болуш үчүн мага сен ушу уставды буздуң, сен элдин наказдарын аткара албай атасың, сен иштей албай атасың десе, анда ойлонобуз. Туурабы? Азыр биздин так максаттарыбыз, так цель задачтары бар. Биз ушул элибиздин көптөгөн маселелер, көйгөйлөрдүн үстүнөн иштеп жатабыз. Ошон үчүн бул маселе боюнча бир азыр мен үчүн актуалдуу эмес. Эл өкүлү Рыскелди Момбеков дагы бул чечимге үн катып өз оюн билдирди. Анын айтымында КСДП партиясы жеке менчик эмес. Андыктан ар бир мүчө партия кызыкчылыгын гана көздөшү керек деген оюн билдирди. Мен түз айтам, мен партия менен болом. Партиядан кимдер токтотот, кимдер чыгат, ким лидер болот, кеп анда эмес. Партия деген бул менчик эмес, биргичек эмес, бул коомдук уюм, ошо коомдун арасында мен мүчөсүмүн, и партиянын мүчөсүмүн. Партиянын саясий кеңеши канчалык деңгээлде мыйзам чегинде иш алып барып жаткандыгы белгисиз. А бирок партияны тазалайм деп жатып, тазаланган боюнча жалгыз калбаса болду деген пикирин Төрөбай Зулпукаров айтты. Карташын ким чийип атат, анан кийин келечекте дагы кимдер чийип кетет, биз күтүүдө турабыз да. Ошондуктан көрөбүз, же баарын чыгарып кетип өздөрү эле калабы,
же болбосо чыгарган чечимдери мыйжамсызбы, аны мындай такташ керек. Мындан ары КСДП мүчөлөрү партиянын талабын аткарса Атамбаевдин, ал эми аткарбаса Жээнбековдун тарабындагылары ачык эле көрүнүп калды. Ички иштер министрлиги экс-президент Алмазбек Атамбаевдин 2017-жылдагы президенттик шайлоонун чыгымдары тууралуу документтер жарыялангандан кийин КСДП партиясынын штабынын эсепчисинин жана анын үй бүлөсүнүн өмүрүнө коркунуч туулду деп айтканын иликтей баштады. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда КСДПнын штабынын эсепчиси быйыл 11-ноябрда президенттик шайлоонун чыгымдары тууралуу документтер социалдык тармактарга жарыялангандан 4 күн мурун Кыргызстан аймагынан чыгып кеткен. 18-ноябрда экс-президенттин интервьюсу тууралуу анонс берилгенден кийин эсепчинин баласы да сыртка чыгып кеткени белгилүү болгон. Ички иштер министрлиги партиянын штабынын эсепчисинин өмүрүнө туулган коркунуч тууралуу маалымат берүүнү өтүнүп, өлкөгө келсе коопсуздугу камсыздала турганын жана калыс иликтөө жүргүзүүлөрүн маалымдады. Жогорку сот экс-президент Алмазбек Атамбаевдин мурдагы кеңешчиси Икрам Илмияновдун баш коргоо чарасын өзгөртүүсүз калтырды. Тактап айтканда, ал 28-ноябрга чейин камакта калтырылды. Кылмыш кодексинин алдамчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголуп Москвадан кармалган Икрам Илмияновдун тагдыры Алмазбек Атамбаев менен Сооронбай Жээнбековдун ич күптүүлөрүн ачыкка чыгарды. Алгач учурдагы президент унчукту. Ага жоопту апрель каналы аркылуу Атамбаев берип, мурдагы шоу тууралуу дагы айтып өттү. Потому что он слишком много знает о теневых делах во время выборов президентских последних. Это арест был направлен на то, чтобы просто закрыть ему рот, чтобы он где-нибудь что-то лишнего не сболтнул. Вот и все. И вы увидите, что вот эти там обвинения против него, они все рассыпятся. Там всего одна задача была – закрыть ему рот. Лишь бы он, как говорится, остался живой. И когда он однажды выйдет из тюрьмы, я надеюсь, что он тоже уже правду скажет, потому что я ему говорил, ты этим, говорю, не верь. Ты оставайся здесь, лучше скажи заранее всю правду про эти выборы. Потому что, говорю, хотя сейчас они с тобой васькаются, отправляют тебя куда хочешь, но они тебе сделают только зло. Я уверен, что причина ареста вот такая у Илмиянова. Но если он в каких-то коррупционных делах замешан, конечно, я никогда ни за кого не заступался. Кызыгы саясатчы Адахам Адумаров Алмазбек Атамбаевдин Сооронбай Жээнбековду бийликке мен сүйрөп келгем деген пикиринен улам качанкыга чейин сүйрөлгөндөрдү президентке шайлай беребиз деп суроо салып, Кыргызстандын бийлигинин аброюна эл аралык деңгээлде шек келтирилип, президенттик шайлоонун жана анын легитимдүүлүгүнө доо кетти деди. Маданияттуураак түрдө айтканда бетке чүркөө болот да, бул аябагандай катуу болот. Бул эл аралык деңгээлдеги Кыргызстандын бийлигинин кадыр баркына катуу доо кетти. Экинчиден ошол президенттик шайлоонун өтүшүнүн мыйзамдуулугуна доо кетти. Легитимдүүлүгүнө доо кетти. Бул эң катуу айтылган сөз, мен сүйрөп келдим эле, притащил деген сөз, сүйрөп келдим деп түшүнөт кыргыз. Трагедия кайгыбыздын ушунда туруп атат, сүйрөлүп келүүчүлөрдүн кесепети тийип атат. Эске салсак, Икрам Илмияновго ачылган кылмыш ишине байланыштуу УКМК КСДПга кат жиберип, Икрам Илмиянов алды делген паранын чоо жайын сураган. Тергөөнүн жүрүшүндө 2017 жылдын 8 августунда штаб башчынын орун басары Икрамжан Илмияновго дизель комплект компаниясы тарабынан $150,000 өлчөмүндөгү демөөрчүлүк жардам бергени боюнча маалымат айтылды. 2017 жылдын 8 августунан кийин Икрамжан Илмиянов же башка адамдар тарабынан аталган сумма КСДПнын ишмердүүлүгүн колдоо максатында берилди беле. Маалымат катчы Кундуз Жолдубаеванын билдиришинче, КСДП өз жообунда 2017 жылдын 15 июлунда президенттикке талапкер катары Сооронбай Жээнбеков тандалганын, бардык маселелерди ал жана анын штабы чечкенин маалымдаган. Шайлоого даярдыкта анын ичинде каржылык маселелердин баарын талапкер жана анын штабы түздөн түз чечкен. Мыйзамга ылайык талапкер өзүнүн шайлоо штабын жана шайлоо фондун түзөт. Саясий партиялар анын ичинде КСДПда талапкердин шайлоо штабына жана шайлоо фондуна кийлигише албайт. КСДП дизель комплектен же башка бир адамдан акча алган эмес. Мындан улам УКМКга суроолор боюнча каржылык документтер сакталган президенттикке мурунку талапкер Сооронбай Жээнбековго же БШКга кайрылууну сунуштайбыз. Ал эми президент Сооронбай Жээнбеков Алмазбек Атамбаевдин кемсинтүүлөрүнө жыктолгон маегине дагы, Адахам Адумаров сыяктуу атаандаш саясатчылардын ар кандай пикирлерине дагы үн каткан жок. Маалымат кызматы дагы оза челек. Болгону президент Кыргызстандын саясий элитасы бири-бирин сыйлаганды жана укканды үйрөнүшү керек деп эсептей турганын айтып тим болду.
Мына биз дагы Кыргызстандын саясий элитасы дагы бирибизди урматтап сыйлаганга, бири-бирибизди укканга, бири-бирибизди мындай конструктивдүү кызматташканга мындай үйрөнүшүбүз керек. Буга чейин укук коргоочу Нурбек Токтакунов 2017-жылкы президенттик шайлоого талапкер Жээнбековдун штабынын кассасы делген эсептерди баракчасына жарыялап, президенттик аппараттын өкүлү Толгонай Стамалиева муну жалган маалымат атап, андай жалган маалыматтар боюнча комментарий берүүдөн баш тарткан. Ошентип бир кезде Алмазбек Атамбаев мыйзамды узуп, алдын ала мактаган мураскери менен олку-солку абал жаралып калды. Я Сооронбая Жээнбекова знаю с 1995 года. Я тогда был вместе с ним депутатом в парламенте. Ошентип Адахан Мадумаров күйүп ышканына кошумча, Икрам Илмияновго козголгон кылмыш ишинде учурдагы президенттин аты жөнүнүн аталышы 2017-жылы президенттик шайлоодо Сооронбай Жээнбековдун штабынын каржы иштери боюнча өкүлү болгон Надира Сатыгул кызы жана анын уулу КСДПнын квотасы менен БШКнын каржылык көзөмөл ревизиялык тобунда иштеген Адилет Сатыгуловдун өлкөдөн чыгып кетиши да бир топ шек жаратат. Эл аралык коомчулукта президенттин легитимдүүлүгүнө шек жараткан жагдайлар жаралып калса, абал таптакыр башкача болмок. Власти Южной Кореи арестовали экс-президента страны Пак Кын Хе. Ордер на арест был выдан судом Сеула по обвинению во взяточничестве, злоупотреблении властью, оказании незаконного давления и разглашении государственных секретов. После отстранения от должности Дилма Русефф будет в течение 6 месяцев ожидать решения Верховного суда страны, который изучит обвинения в ее адрес со стороны бразильских сенаторов. Оштун мэри Талайбек Сарыбашев Орусиянын жараны. Бул тууралуу жогорку кеңештин отурумунда депутат Ирина Карамушкина айтып чыкты. Кыргыз Республикасынын мыйзамында мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер башка мамлекеттин жараны болууга укук берилген эмес. Бирок Ирина Карамушкинанын маалыматы боюнча Талайбек Сарыбашевдин Орусиялык жарандыгы бар. Орусиядан ага ИНН берилген. Карамушкина УКМКдан Талайбек Сарыбашев Орусиянын жараны болуп туруп, кантип Оштун мэри болуп калгандыгы тууралуу маалыматты тактап берүүнү суранды. Эскерте кетсек, буга чейин Ош шаардык мэриясынын пресс-кызматы бул маалыматты жалган экенин айтып билдирүү тараткан. Алар Талайбек Сарыбашев Орусияга барып иштеп келгени чындык, бирок паспорт алган эмес деп түшүндүрүшкөн. 24 ноябрда Бишкекте коомдук саясий күчтөрдүн курултайы болот. Ага жалпысынан 600дөн ашуун адам катышары жана дагы катышууну каалагандар арбын экени белгилүү болду. Элдик курултайдын өзгөчөлүгү болуп, баардык саясий күчтөрдүн бир жерге чогулуп, бир маселени чечүүсүндө дейт уюштуруучулар. Курултайга өлкөдөгү баардык бийлик бутактарынын башчылары жана саясий күчтөр чакырылды. Анда экс-президент Алмазбек Атамбаевдин 6 жылдык, президент Сооронбай Жээнбековдун 1 жылдык ишине баа берүү, парламенттин азыркы ишин жана Кыргызстан эртең аттуу негизгиделген 4 темада докладтар окулат. Аналар докладдарды даярдап атканда бирөөгө эле жүктөп койбостон редакциялык топ керек болгон саясаттануучуларды, эксперттерди чакырып тиешелүү материалдарды алып, анализдерди алып, толуктап иштеп жатышат. Ошондуктан мен ойлойт элем, бул докладдардын баардыгы жогорку деңгээлде, терең анализдин негизинде конкреттүү болот деп. Ошондуктан ошого жараша биздин курултайдын чечими дагы ошондой болот деп мен ишенем. Курултайга даярдык эң жогорку деңгээлде болуп жатканын уюштуруу комитетинин төрагасынын орун басары Айбек Бусурманкулов билдирди. Ошол буюрса 24 ноябрда турган курултайга даярдык өтө чоң жогорку деңгээлде. 20дан ашык партиялар, 30тан ашык коомдук уюмдар катышары белгилүү болду. Мандаттардын баары таралган. Бир топ чоң саясатчылар катышуу макулдугун берди. Элдик курултай өткөрүү демилгесин алгач улуттук мекенчил күчтөрдүн алдында түзүлгөн туруктуу элдик кеңеш көтөрүп чыккан. Уюштуруучулар бул жерде ошол Ата журт партиясы, Ата мекен партиясы, Кыргызстан партиясы, да бир топ партиялар, эл үнүү коомдук уюму, Таза коом партиясы, бир топ 18ге жакын уюштуруу комитети жана аталган партиялар келди. Демилге өтөлгөн ошол жана улуттук мекенчил күчтөрдүн алдында түзүлгөн тек туруктуу элдик кеңеш, бул негизги баягы демилгечиси, анан уюштуруучулардын бири да. Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан бери курултайлар өткөнү өтүп келет. Бирок курултай өткөнү менен анын жыйынтыгында кандай чечим кабыл алынып, кандай чаралар көрүлгөнү коомчулукту көбүрөөк ойлондурат. Элдикте өтүп жаткан бул курултайда кандай чечим кабыл алынат жана ал ишке ашабы? Аны убакыт көрсөтөт.
Бүгүн 22 ноябрда саат 8-де Баткен согушунун катышуучулары нааразычылык акциясын уюштуруп, Каржы министрлигинин имаратынын алдына чогулушту. Баткен согушунда курман болгондордун ата-энесине жыл сайын берилген 5000 акча быйыл берилген эмес. Алардын акция уюштуруусунун себеби дагы ушул маселе болгон. Баткен согушунун ардагерлеринин төрагасы Сатыбек Молдалиев каржы министри маселесин чечип бергенин, ноябрь айынын аягына чейин жоокерлердин ата-энелерине акча бериле турганын айтты. Ал эми буга чейин акчанын берилбей калганынын себебин чиновниктердин кайдыгерлигинен жана тоң моюндугунан улам болгонун түшүндүрдү. Бирок акча берүү ким тарабынан токтотулганына ачык жооп болгон жок. Эскерте кетсек, Кыргызстандын түштүгүндө Баткен коогалаңы 1999-2000 жылдары Баткен облусунун Баткен районунда болгон. Бул коогалаңдан 6000ге жакын жоокер каза болгон. Куроноктон акчаны бербей койду. Бардык инстанцияларга бардык. Бардык айсага айтат, Минфинге бардык, Минфин чечет депчи. Анан бүгүн биз мирный забастовка кылып эртең мененки 8-ден баштап Министерство финансынын астына келгенбиз. Баткен согушуна катышкан эр азаматтар, биздин арабызда милициялар бар, КГБ иштеген балдар бар, Министерство оборонунун балдары бар, бардык эле күч структуранын балдары, ветерандары. Мына азыр Министерство финансыга кирип чыктык, министр менен кезиктик. Министр биздин сурообузду сразу эле чечип берди. Мунун себептери бар экен. Көп чиновниктер көңүл бурбай эле. Бул суроолор таптакыр окубаганда чиновниктер бар экен.